Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Аллах субханаху ва таала чексиз мактоолорду айтып, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салават жана саламдар жолдоп, бүгүн тил кесепеттери аттуу сабагыбыз болот. Бүгүн гыйбат кылыштыкка түртө турган себептер жөнүндө сүйлөшөбүз. Анын биринчиси, киши ачуусу келгенде ачуусун басыштык үчүн гыйбат кылуусу. Башкача айтканда, ачууланткан адам жөнүндө ачык атын айтып, башка менен анын кемчиликтерин бөлүшүү. Ал эми экинчиси, муафакатул акран ва мужамалату руфака ва мусаадатухум алал калам. Жанындагы кишилердин жасакерленүүсү жана алардын гыйбатка өбөлгө шарт түзүп бериштиктери дейт. Башкача айтканда, сиздин жаныңыздагы адам сизге жасакерленем, сизге жагынам деп отуруп, сизди гыйбат кылышка түртөт. Бул экинчи себеби. Үчүнчүсү. Үчүнчүсү, бирөөдөн мага жамандык каалап атат окшойт деп күмөн санап, андан мурданы гыйбат кылышка аракет кылуу. Бул үчүнчү себеби. Төртүнчүсү. Ирадату тасанну вал мубахат. Өзүндөгү өзүн абзел экендигин билдириштик үчүн бирөөнү гыйбат кылыштык. Бул кандай? Ошол, мисалы, бир жерде иштесе, ошол иштеген жеринде мен высший сорттогу жакшы адаммын, мен баардыгынан абзелмин деген нерсени түшүндүрүштүк үчүн башкалардын баардыгынын айыптарын бирден баланчабы, бул мындай, түкүнчөбү, ал тигиндей деп, ушинтип ар бирин бирден айыптарын айтып келет дагы, өзү аппак болуп, башкача айтканда, өзүн ак көрсөтүштүк үчүн, өзүн ак көрсөтүштүктү каалаштык дагы бул кишини гыйбатка түртө турган себептердин төртүнчүсү экен. Бешинчиси, ал хасад, көрө албастык. Кандай көрө албастык дегени? Өзү хасад дегендин негизи терминдеги мааниси ал бирөөдөгү бир жакшылыктын кетип, ошол жакшылыктын сизге өтүп калыштыгын каалаштык. Эми гыйбатка эмне тиешеси бар десеңиз, ошол сиздин чөйрөңүз, сиз иштеген жер, сиз жүргөн жерде сиз көрө албаган адамдын андагы бар болгон бир неаматты, бир жакшы, Алланын берген бир жакшылыгын кетиштигин каалап, жүрөгүңүздөн каалайсыз дагы, анан ал жөнүндө жаман кептерди таркатасыз өзүңүз билбеген абалда, эгерде сиздин жүрөгүңүздө көрө албастык деген оору болсо. Анын баардык, кыскасы, кемчиликтерин айтасыз. Эмне үчүн? Адамдардын ага болгон урмат сыйы кетиштиги үчүн, аны урматтабай, сизди урматтап калыштыгы үчүн. Алтынчысы, убакытты бекер өткөзбөйлүк, күлүп ойлоп, күлүп олтурайлык, сүйлөшүп олтурайлык деп гыйбатка кирип кетүү. Бул дагы гыйбатка түртүүчү себептердин бирөөсү. Бош отурбайлык, эми келгиле, сүйлөшүп отурайлы деп, сөздүн баардыгын гыйбат менен башташтык. Ал эми жетинчиси. Ас-сухрияту вал-истихзау истихкаран лаху. Кишини алдыңызда, сиздин жаныңызда турган адамды кемсинтип, кемсинтиштик дагы бул гыйбатка кирип калат. Бул жетинчиси экен. Башкача айтканда, сиз бирөөнү кичине басмырлап коеюн, өзүнүн ордун көрсөтүп коеюн ага деп, ушундай бир сезимдер менен үстүнөн күлөм деп отуруп, аша чабып. Гыйбатка кирип кетиштик. Бул жетинчи белгиси экен. Сегизинчиси: التعجب في إنكار المنكر تدينا والخطأ في الدين. Өзүңүздүн таң калууңузду көрсөтөм деп, мисалга, бунун мисалы ушундай: таң калам, ушул кантип аялына чыдап жүрөт экен же болбосо таң калам, ушул баланча менен бул кантип дос болуп жүрөт деп, мисалга, деп олтуруп, анын акырында ошо баланчанын атын кошо айтып кое турган болсо, бул дагы гыйбат болуп калат. Башкача айтканда, өзүңүздүн таң калууңузду көрсөтөм деп олтуруп, акырында атын дагы кошуп айтып коюштугуңуз, бул дагы гыйбатка кирет. Негизи таң калыштык сизди, эгерде атын айтпаган болсоңуз, ал гыйбатка кирбей калат. Атын айткан болсоңуз же болбосо атын айтпастан туруп, сизди угуп аткан адамга ким жөнүндө сүйлөп аткан экендигиңизди ишара менен билдиресизби же айтор, ал сиздин ким жөнүндө сүйлөп атканыңызды билип калган болсо, ал дагы гыйбат болуп калат. Тогузунчусу ар-рахмату дейт, өтө боорукер болуштук. Боорукер болуштук жакшы, ал сизди соопко жеткизет, жакшылыктын, яғни адам баласынын момун экендигиңиздин белгиси бул сиздин боорукер болуштугуңуз. Ал эми боорукер болуштук качан гыйбатка алып барып коет? Эгерде сиз, мисалга, бирөөнү: "Ии, бечара, бул ушунун ич бак ачылбады да, ушул кыз турмушка чыгып кете албады, кара дал болуп калбаса экен" деген сыяктуу бир сөздөрдү айтып отуруп, акырында "баланча гүл" деп атын айтып коюштуңуз же ошол ким жөнүндө сүйлөп атканыңызды билдирип коюштуңуз, гыйбатка алып барып коет. Башкача айтканда, мээримдүү болуңуз, ырайымдуу болуп, боорукерлик кылыңыз атын айтпастан, эгерде ал кишинин кемчиликтери жөнүндө сөз болуп аткан болсо. 10-су Алла үчүн ачуулануу. Алла үчүн ачуулануу дегенде, бирөөнүн арак ичип отурганын көрдүңүз, ачууңуз келди. Эмне үчүн Алла арам кылган нерсени ичет адамдар деп ачууландыңыз дагы, натыйжасында сизди угуп аткан адамга: "Баланча Зайыт арак ичип отуруптур, муну Алла арам кылган го" деп, Аллах Таала үчүн ачууланып атасыз. Башкача айтканда, диндин сакталбай аткандыгы, мусулмандардын алысырап кетип аткандыгы жөнүндө ачууланып отуруп, натыйжада гыйбатка барып калыштык коркунучу бар. Бул дагы Алла үчүн ачуулануу деле кээде гыйбатка алып барып коет. Башкача айтканда, эгер сиз чындап эле Алла үчүн ачууланып аткан болсоңуз, анда сизди угуп аткан адамга атын билдирбей ачууланганыңызды билдирсеңиз, ал дурус болот. Кийинки сабактарда, иншалла, гыйбатты кантип дарылайбыз, канткенде биз гыйбат кылбай калабыз, ошол жөнүндө сүйлөшөбүз, иншалла.